Медреседе билим алган жаштардын бир гана диний билим менен чектелбей, кошумча кесиптик билим алуусу үчүн АВЭП коомдук фонду кесиптик шыктарга окутуу долбоорун ишке ашырып келет. Аталган долбоор менен Базаркоргон районундагы Имам Термизи медресеси окуучу кыздарын тигүүчүлүк кесипке үйрөтүүнү пландаган. Тигүүчүлүк, ашпозчулук, компьютерди өздөштүрүү багыттары боюнча иштер жүрүп жатат. Бүгүн Базаркоргон районундагы ушул Имам Термизи медресесинде сүйлөшүүлөр бүгүн жүрдү. Анда окуучулар жана мугалимдер тарабынан тигүүчүлүк багытын тандап алышты. Бул багытта буюрса келишимдер коюлат деп түзүлөт деп чечим кабыл алынды бүгүнкү учурда. Долбоор адегенде 2014-жылы пилоттук негизде Чүй облусунда гана ишке ашырылган болсо, бүгүнкү күндө суроо талаптын күчтүгүнөн өлкөнүн 7 дубанында иш алып барууда. Анын арты менен медреседе билим алган жаштар өздөрү кызыккан кесиптин ээси болуп, сертификаттарга ээ болуп келишет. АВЭП коомдук фонду ушул Кыргызстандагы Америка элчилигинин каржылоосу менен бүгүнкү күнгө чейин ишке ашырып келет. Бүгүнкү кыдыруубуздун максаты негизи ошол биздин ушул медресе жаштарын кесиптик шыктарга окутуу долбоорунун уландысы катары ушул жаңы медреселерди ушул долбоорго тартуу максатында кыдырып жүрөбүз да. АВЭП коомдук фонду каржылаган медресе жаштарын шыктарга окутуу долбоору бүгүнкү күнгө чейин Кыргызстанда 28 медресе менен иш алып барып, 8 кесиптин түрү боюнча жаштардын билим алуусуна шарт түзгөн. Эске салсак, буга чейин аталган долбоор менен Сузак району жана Жалал Абад шаарындагы 2 медресе иш алып барып, ашпозчулук жана мебель жасоо боюнча билим берүүсүн жолго койгон. Кабылбек Өчкөнбай уулу, Тынчбек Доолдаев, Жалал Абад облусу.